Майрамды кечеге өнөр адамдары өлкөнүн булуң бурчунан келишкен. Алардын ичинде коомдук ишмерлер, ырчы, акын, жазуучу, китепканачы жана башкалар. Ал эми аларга арналган салтанаттуу кече жогорку деңгээлде даярдалган. Мен чын дилимден ошол маданият кызматкерлерин куттуктайт элем. Анткени маданият тарабынан салым көп болбосо биз мамлекетибиздин тилин дагы, тарыхын дагы, маданиятын дагы өзгөчөлүгүн жоготушуп коюшубуз мүмкүн. Биз эгемендүү мамлекет болгондон кийин биздин өзүбүздүн өзгөчөлүгүбүз, өзгөчөлүктөр болуш керек. Бул көбүнчөсү чыгармачылык адамдардан да түзүлөт. Бул көп ойду бере турган, дүйнөгө биздин маданиятыбызды, адабиятты, салтанатыбызды тартуулап тура турган, жаш муундарды жана келечегибизди тарбиялап турган инсандар. Ошон үчүн биз буга өтө көңүл бурушубуз керек. Маданияты бар гана эл тарыхы бар мамлекет экенине далил. Андыктан көөнөрбөс мурасты айрыкча өнөрпоздор бөксөртпөй. Маданий казынаны байытууда салымдары зор. Бул багытта театр, кино, сүрөт, музыка жаатында жаңы табылгалар маданиятты даңазалап өнүктүрүүдө. Маданият бул эң чоң эбегейсиз жашообузга өзүнүн кошумчасын кошкон, салымын кошкон дегелек ар кандай элди эл кылып тааныткан бул ар бир элдин маданияты болуп саналат. Биздин да маданиятыбыз бизди кыргыз деген улуу элдин урпактары экенибизди, кыргыз элинин ар дайым ушул дүйнө жүзүнө тааныткан эң бир баалуу байлыктарыбыз экенине мына бүгүнкү күндө күбө болуп отурабыз. Манас баш болгон чыгармаларыбыз фольклор деги эле өнөр жаатындагы биздин жалпы 10 саладан турган биздин чыгармачылыгыбыз бүгүнкү күндө бүткүл дүйнө жүзүнө таанылып кыргыз элинин кыргыз кылып таанып турганына күбө болуп отурабыз. Бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан маданиятка өзгөчө көңүл бурулуп, анда кызмат кылган инсандарды да ар тараптан колдоо көңүл борборунда. Ошондой эле салтанаттуу кече алардын ишинин баалуулугун даңазалап, мындан аркы чыгармачылык ишине шык берет. Кыргыздын баягы кылымдардан келе жаткан улуу сапаттарын сиңирген жаштар болсо, бул мамлекетке өтө чоң пайда. Ошолорду кимдер тарбиялайт? Албетте, булардын баардыгын искусство адамдары тарбиялайт. Искусство аркылуу миңдеген жаштар тарбиялат. Ошолор эртеңкиге көз ачылат. Жаман менен жакшыны билет, сулуулукту билет, адамкерчиликти үйрөнөт. Элди жерди сүйгөндү үйрөнөт. Мындай чатында патриоттук сезимдерди ойготот да бул биздин маданият ишмерлери. Ошондуктан мамлекеттин өсүп өнүгүшүнө маданият өзгөчө бир чоң орун дейли. Маданиятты өнүктүрмөйүн өлкө экономикасы туруктуу өнүкпөйт. Андыктан акыркы учурда мамлекет тарабынан бул тармакка өзгөчө көңүл бурулуп, колдоого алынып жатканы ар бир жаранды кубандырат. Ар бир маданият кызматкерлерин бүгүнкү кесиптик майрамы менен куттуктайбыз. Айдай Ташыбекова, Чыңгыз Садыков, СТВ.